Саламатсызбы? Азыр Адахан Кимсанбаевдин иши каралды. Эмне боюнча каралды, кандай чечим болду, ошол жөнүндө айтып койсоңуз. Урматтуу угуучулар, көрүүчүлөр, урматтуу калайык калк, бүгүн Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотунда Адахан Кимсанбаевичтин иши боюнча чыккан өкүмгө карата даттануу берген болчук. Ал даттанууну биринчи бергенде мөөнөт өтүп кеткен деген жүйө менен кабыл албай кайтарып берген болчу бизге. Ошо кайтарып берген боюнча биз мөөнөтүн калыбына келтирип берүү жөнүндө өтүнүч менен кайрылганбыз. Ошо биздин Бишкек шаардык сотуна кайрылуу үчүн даттануунун мөөнөтүн калыбына келтирип берди. Бүгүнкү сот даттануунун мөөнөтү калыбына келди. Эми биздин укугубуз бар Бишкек шаардык сотуна даттануу менен кайрылганга өкүмгө карата. Апелляциялык арыз Бишкек шаардык сотунда каралат. Эми ошол жерде кадимкидей эле баардык жалпы иш боюнча соттук процесс өтөт, э? Ооба, ошондой болот.